Assalamu alaikum, qadirmanda musulmon bo'g'irlar. Mineki BMW X7 ko'ligi. Bu 2021-yil 6 silindrli 3 litr benzin X-Drive i40, ya'ni M komplektatsiyasimen yasalgan. Aynalasin bir taza, keremet kasi ko'likka o'tiramiz. Do'likni razmer 315 35 R22. Aldıngı lazer ne paralar mı neki? Am neki karınızı? Çarşamdır lazer tutur, keremet, kongur salon, nağız polnoy komplektatsiya. Al bismillahirrahmanirrahim. Öte keremet. Harman Kardon audio akustikası. Terezi 2 eselenген 360 градус камера. Neki 360 градус камерасы. Алды мен ике мына жактан тилдердин барлыктарын алсынчага немесе орусча ауыстырып койгуга болот. Мына климат контролду коштук. Караңыз, эки килти бар экен. Мына килт көлөмү өтө үлкен. Жана өзүнүн чехолу менен. Энди булардын килтин ичинерек, мына да ауыр экен. BMW Mercedes'тин әңгімесі мүлдем бөлек. Мына чип тоже да. Испорона зарядка. Мына жактарын карайтын болсок, мына жактагы барлыктары как хрустальный жасалынган. Жана буда пневмо подвеска бар экен. Ягъни осы аркылы көлүңүздүн подвескасын түшүрүп көтөрүүгө болот. Таудан түшүү режим драйв. Барлыгы өтө керемет. Өлкөстүк мультируль барлыгы бар. Жана буда панорама. Мынки арт жагында сапа өтө керемет. Мындай машине бар, азыр көрөмүз. Арт сиденден бери плавающий. Энди маган көптөгөн кисилер кабарлашкан. Осы BMW көптөрүн арт жагында капитанский кресло жок. Жай как диван сыякта. Өкүнчүлүккө орой ондойлору негизи өтө аздау экен. Мынки арт жагында эки үлкен монитору, USB порттору, Type-C орнун жылыткычы, 3-чү зонал климат контроль. Жалпы карстер көлүктөрдү саткан кезде мынакей осындай заводтон алган өзүнүн аксессуарлары менен сатат. Эч кандай нерсени барлык таза. Муну Казакстанга неше төр мамлекеттерден көлүктөргө да сонун ичиндеги эң таза жагдайы сакталатын эң керемет көлүктөр Корея мамлекетинен жана Япония мамлекетинен деп айтып жатат. Мынакей. Шторкан бар, плавс. Өтө жакшы. Энди арт жагын ачып, энди бул 7 немесе 6 орундукта болгондуктан осындай экен. Мынакей мына жактарын караңыздар. Мына алдыңкы орунду сал жылытууга болот экен. Жакта да сондай. Ал ап берекелди мынакей. Артка 2 орунду көтөрүп койдук. Энди арт жагына 2 адам немесе 3 адам отурууга болот жана арткы орундукка да климат контроль 416 жана орун жылытуу типти артында да бар экен. Өтө керемет. Энди бул көлүктүн баасы да ылайыкты деп ойлойм кээ бир кишилер үчүн. Өткөнү BMW X7 әлемде кадимкидей көп сатылды. Жана арт жагынын аптечкасы мына жакта тагы да керек. Тар бар. Мынакей оны бактырып билесиздер. Ал бисмиллахиррахманиррахим. Ал көлүктү айдап көрөйк. Өтө керемет. Мына BMW көлүктөрүнүн, Mercedes көлүктөрүнүн фанаттарына мен де кошулгум келип атыр. Себеби мына көлүктү айдаган кезде даланын шумы түк эстилмейт экен. Жана мына көлүк силер көлүк эмес, кадимки бир офис сыякты. Караңыздар, ичинде баардык жагдай жасалган. Өтө керемет. Мына көлүк ичинерек унады. Алла калса осы көлүктү алгандан кийин көчөдө маңгыз видео обзорду жасайбыз. Будан башка мен силерге айтарымыз, осындай BMW X көлүктөрү 0 пробегде чыгып жатыр.
бул көлк Алматыга деген баасын эсептеп чыгарып коёбуз. Казакстанда заңдуу түрдө растамочу жасалынат. Казакстанга жетүү автотурал менен жеткиземиз. Бурунгудай контейнер менен жеткизүү казыр кыйын болуп жатат себеби Кытай мамлекетинин бийликтегилер биздин Казакстанга керек контейнерди узак сурап жатат. Сол себептен автотуралдан киргиземиз. Анын баасы 3500 доллар. Казакстанга жетүү убактысы 15 менен 25 күндүн арасында жетет. Және мына көліктерді есептеп барайтын болсақ, Қазақстан тұрған көліктен қарағанда әлде қайда арзан екен. Және жағдай өте керемет. 2022-лер болса да, оларда тіпті бізде башқа наличие бар, тапсырыс берсеңіздер болады. Сіздерді асыға күтеміз.